Асырдан кийин, мына, күн батып бараткан мезгилде пайгамбарыбыз «Балдарыңарды үйлөргө киргизгиле» деген. Кубалап киргизиш керек. Биз болсо тескерисинче, кубалап сыртка чыгарабыз. Эмне десе, ошол, именно ошол мезгилде көрсө, мындай прохладно дейби же кандай, көбүсү карасаң, чачтарын жайып алган, эр өлгөн катын окшойт. Негизи ал түйүлүп туруш керек, анан катылып туруш керек. Бирок биздикилер эмне болду? Именно асырдан кийин көчөгө чыгыш керек биздикилерчи. Анан кийин, субханалла, жанакындай ооруларга туш болот, белгисиз ооруларга. Анан экинчи себеби бул, субханалла, сиздер кечинде дасторкондун үстүн жаппай жатканыңар үчүн. Кечинде жатаар алдында идиш аяктардын баардыгы тең жуулуп, анан көмкөрүлүп, анан үстү жабылыш керек, дасторкондун үстү толугу менен. Үч нерсе кылыныш керек негизинде: шам чырак өчүрүлүш керек, эшиктер кулпуланыш керек, суунун үстүлөрү жабылыш керек.